Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? 11 июль 2026 жыл. Мынакей, Чүй облусу, Сокулук мал базарынан чөп базарларды көрсөтүп беребиз. Арпа, саман, экинчи чабыктар чабылып калды, туугандар. Сокулук жакта, Чүйдө экинчи чабык чабылып, мына базарда турат. Мен тарттым видеого, бааларын угасыздар. Биз менен болуп, каналды колдоп көрүңүздөр. Сиздерде кандай болуп атат чөптүн баалары? Жазып кетсеңиздер болот. Бул базарга келген, полядан эмес, базарда турат. Анда кет, беденин бааларын билеличи, туугандар. Экинчи чабыктар чабылып атат. Достор, мынакей, кургак, сонун. Канча экен баасы, байке? 320. 320 дейт. Мына, о номерби көрсөтүп коелубу? 0708 07 77 27 деген номерлерге чалсаңыздар. 320 сом, 320 сом. Экинчи чабык уже. Мына, мен жолдо келатып көрдүм, экинчи чабык болуп атат. Байкем сатты го. Канчадан сатып атасыздар, байке? 320. Дүң эме, бирден алса, мына, 320 дейт. Дүңүнөчү? Дүңүнө 300 сом. Дүңүнө, мына, чекене 320 дейт. Ташка чейин чөп чыкты. Беде көп. Беде канча? 300 сом экен. Мына, беде 300 сом. Караңыздар, арпа, саман дагы бар. Жолдо пресстеп атат арпа, саман. Арпалар чабылды. Арпаларды дагы көрөбүз, канчадан болуп калды. Бирок жем базар көрүнбөйт Сокулукта. Муну сурайлычы. Бүгүн 11 июль 2026 жыл, Сокулук мал базар. Байке, канча экен беденин баасы? А? 270 сомдон 300 сомго чейин экен да. Рахмат, байке. Мына, ушундай 320, 270тен жогору экен да мындай. Бирок бул жакшы экен могу. Мына, беде. Сиздер дагы той камдап даярдап атасыздарбы? Ой пикирлериңиздерди калтырсаңыздар болот. Мына, арпа, саман бир эле машина экен. Могу арпа, саман канча экен? Канча дейт, байке? 120 деп сурап атыптыр. Ээси көрүнбөйт. 120 деп сурап атыптыр, туугандар. Беде канча экен, тууган? 300. Рахмат. Онлайн сатасызбы? Номер алтып койсоңуз болот. 300. А, ээси басып кетти. Мейли, анда ээси басып кетиптир. Сокулукта мына ушундай чөп базарды дагы көрсөтүп коелу, туугандар. Сиздер каналды колдоп көрүңүздөр, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Группаларга ыргытып койсоңуздар, балким, ушундайлардан бааларын билем дегендер болсо, билет. Бул эми базарга келди. Поляда эмес. Баягы поляда бир аз арзан болуп атат дейт го. Мынакей, бул жака базарда турат азыр. Байкем 320дан алып, машинадан жүктөп кетип атат. Туугандар, Сокулукта. Сокулук мал базары, Чүй облусу. Мындай беде чөптөр. Туугандар, мал базарга кандай келем дегенде да болуп атат. Могу жерде, достор, орустун церковь бар, ошол жерден светофордон киресиздер. Бул Кара Балта, Беловодскийге кеткен жол, бул Бишкек шаарына кеткен жол, достор. Мына, ушундай кетесиздер. Эгерде ушул Кара Балта, Беловодский, Московский район жактан келип атсаңыздар, өтүп кеткен болсоңуздар светофордон, ар жакта заправка бар, заправкадан да кирсеңиздер болот. Тупа туура мал базарга барасыздар, Сокулуктун мал базарына, достор. Мынакей, тетиги жерде заправка бар. Билбегендерге айтып коюп атабыз, туугандар. Мына, ушундай, ушул жол менен барсаңыздар, мал базарга алып барат.